Сезбек Искеналиев: «Кыйратабыз, көбөйтөбүз, тытабыз» дегендер келатышат. Белгилүү эстрада ырчысы Сезбек Искеналиев интернеттин активдүү колдонуучуларынын бири. Ал кечээ Facebook баракчасына: «Кыйратабыз, көбөйтөбүз, тытабыз, өркүндөтүп, гүлдөтүп жиберебиз. Бизге ишенип койгула. Лондон, Париж, Дубай, просто жомок кылабыз дегендер келатат. Мен да ишенип кетип, ошолорго ырдап ийем да», — деп жазып, күлүп аткан белгини койду. Ырчынын бул жазганы келерки жылда өтө турган шайлоого байланыштуу экени түшүнүктүү болду. Андан сырткары Сезбек Искеналиев 50 жаш кутман курагын белгилегендер үчүн да «Кут болсун 50 жаш» деген жаңы ырын чыгарганын коомчулукка жар салды. Элдин сынына коомчулукка жарыялана элек ырдын өзүнүн бир тууган агасынын кутман курак тоюнда ырдаган видеосун жүктөдү. Ырдын сөзү Венера Акматовага таандык болсо, обону Сезбек Искеналиевдики. Маалымат булагы: Заман kg. Самара Каримова: «Пекинге кетип калат окшойм концерт коюп». Кыргызстандын эмгек сиңирген ырчысы Самара Каримова жакында Кытай Эл Республикасынын 70 жылдык мааракесин майрамдоо иш чарасына катышып, кытайча ырдап келди. Эки элдин маданиятына салым кошкону үчүн ардак грамота менен сыйланды. Ал өзүнүн интернет баракчасына: «Кытай Эл Республикасынын 70 жылдык мааракесин майрамдоо иш чарасына катыштым. Маданият достукка чакырат. Пекинге кетип калбасам эми, Пекинге кетип калат окшойм концерт коюп. Тамаша, сүйүктүү мекеним Кыргызстан. Көп тилде ырдайм деген максатым бар. Эки элдин маданиятына салым кошту», — деп ардак грамота менен сыйлашты. «Кытайлык кыргыз ырчы Нуржамал эже экөөбүз дуэт ырдадык», — деп жазды. Маалымат булагы: Заман kg. Өзүңүз сүйгөн спортчуга ставка коюп, акча утуп алыңыз. Жөнөкөй регистрацияны тандап, пополнить счет ко кириңиз. Арлан аркылуу акча толуктап, миллиондогон утуштарга ээ болуңуз.